Саламатсыңар балдар. Биология предмети боюнча телесабагыбызды баштайбыз. Анда эмесе сабакка даяр болсоңор, дептериңерди ачып, алгач сабактын темасына назар салсаңар болот. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы коз карындар жана эңилчектер деп аталат. Сабактын жүрүшүндө силер жалпы эле коз карындар, жаналардын түзүлүшү, тиричилиги, ошондой эле коз карындардын түрлөрү, коз карындардын жаратылыштагы жана адамдын жашоо тиричилигиндеги ролу, ошондой эле эңилчектер, алардын түзүлүшү, эңилчектин түрлөрү, тиричилиги, жаратылыштагы жана адамдын жашоо тиричилигиндеги ролу тууралуу билимдерге ээ болосуңар. Алгач биз козгарындар кандай организмдер экендигин билип алалы. Козгарындар булар гетеротрофтук, бирок төмөнкү түрлүштөгү тирүү организмдер болуп эсептелинет. Булар споралардын жардамы менен көбөйүшөт. Жаратылышта козгарындардын 100 миңден ашык түрлөрү белгилүү. Дагы жакындан билгиңер келсе, анда сабакка жакшылап назар салсаңар болот. Алгач биз тирүү организмдерге кайрылалы. Биз биринчи тирүү форма болгон вирустарды көрсөтөлү. Бактериялар дүйнөсү бар, козгарындар дүйнөсү, өсүмдүктөр жана жаныбарлар дүйнөсү. Буга чейин силер бактериялар менен таанышсыңар, өсүмдүктөр дүйнөсү менен таанышсыңар. Жогорку класстарда вирустар, жаныбарлар жөнүндө окуп үйрөнөсүңөр. Бүгүнкү сабагыбыз болсо ушулардын ичинен козгарындар дүйнөсүнө арналмакчы. Козгарындарды окутуучу илим микология илими деп аталат. Клеткалуу организмдерди биз силер менен прокариот жана эукариотторго ажыратабыз. Прокариотторго бактериялар жана көк жашыл балырлар же цианобактериялар кирет. Ал эми эукариотторго болсо козгарындар, өсүмдүктөр жана жаныбарлар кирет. Биз буга чейин таанышпыз, прокариоттордун клеткасында ядросу болбойт. Ядролук гана зонасы бар деп атаганбыз, ядросу калыптанбаган, ядрого чейинки клеткалуу организмдер, ал эми эукариоттордун клеткалары калыптанган, накта ядролуу клеткага ээ организмдер деп, мынакей ошолордун биринчиси биз козгарындар менен таанышат экенбиз. Адегенде биз козгарын бул өсүмдүкпү, жаныбарбы айырмалай алалы. Көпчүлүгүн эле козгарын эмне десе бул өсүмдүк дейт. Жок, козгарын өсүмдүк дагы эмес, жаныбар да эмес, өзүнчө бир дүйнө деп атабадыкпы? Анда эмне себептен адамдар же өсүмдүк же козгарын деп адашып жаткандыгын билүү максатында ал тирүү организмдерге окшош белгисине кайрылып көрөлү. Адегенде өсүмдүккө окшош кандай белгиси бар? Чын эле өсүмдүктөр сыяктуу кыймылсыз экен, бир жерде туруп өсөт экен. Өсүмдүктөр сыяктуу тамырларга окшош жипчелери бар. Ошондуктан буларды да биз өсүмдүктөр деп атап койгонубуз бекеринен эмес экен, көпчүлүк адамдар адашып ушун деп атап атпайбы? Мындан сырткары өсүмдүктөр сыяктуу чексиз өсө алышат экен. Жаныбарлар биз билгендей өсүүсү чектелүү эле, белгилүү бир жашка чейин гана интенсивдүү өсүп, андан кийин өсүүсү токтойт. Ал эми өсүмдүктөр менен козгарындар чексиз өсүү мүмкүнчүлүгүнө ээ. Ошондой эле айрым өсүмдүктөр сыяктуу булар дагы споралар менен көбөйүүчү тирүү организмдер. Эми жаныбарларга окшош белгисине кайрылып көрөлү, булардын пластиттери болбойт экен. Демек гетеротрофтор, башкача айтканда өзлөрүнө керек болгон зарыл болгон азык заттарды өзлөрү пайда кылбайт да даяр түрүндө кабыл алуучу организмдер. Булардын углеводдору гликоген түрүндө сакталат. Биз билебиз, өсүмдүктөрдүн углеводдору запас катарында крахмал түрүндө сакталат. Демек жаныбар сыяктуу булардыкы дагы гликоген түрүндө сакталат экен козгарындарды жана клеткаларынын кабында хитиндери бар экен. Мынакей ушул өзгөчөлүктөрүн карап туруп биз көрсө козгарынды жаныбарга да өсүмдүккө да окшоштуруп жатканыбыз бекеринен эмес экен. Бирок козгарын өсүмдүккө дагы жаныбарга дагы кирбейт. Булардын өзгөчө түзүлүшү бар. Биз ушул козгарындардын ичинен калпактуу козгарынды алып, анын түзүлүшүнө кайрылып көрөлү. Мынакей мен силерге адегенде козгарындын жер астындагы бөлүгүн көрсөтүп турам. Майда талча жипче өңдүү бөлүгү бар экен. Ушул өтө тармактанган бир нече 4-5 метрге чейин жетет жипчелерден турат. Мынакей ушул бөлүгүн биз мицелий же козгарынча деп атайбыз. Ал эми жер үстүндөгү бөлүгүн биз анын мөмө денеси деп коебуз. Мөмө денесине ушул козгарындын дүмүрүн жана калпакчасын киргизебиз. Дүмүрүн калпакчасын ичинде карап көргүлөчү, майда жипчелерден туруп атат. Мынакей ушуларды чоңойтуп карай турган болсок, бул жипчелерди биз эмне деп атайт экенбиз? Гиф деп коебуз.
Bular түрдүү түзүлүштө өзгөчө калпакчасында алар эки катмарды пайда кылат. Үстүнкү катмары баягы хитиндүү калың клеткалуу катмар болуп эсептелинет. Ал жерде түрдүү пигменттер болот. Демек козгарындардын түстөрү да түрдүү болгон себеби ушуга байланыштуу түрдүү пигментке. Ал эми калпакчасынын алдында болсо споралар өсүп жетилет. Анын түзүлүшүнө азыр төмөндө карайбыз. Мынакей ушул гифттерден, башкача айтканда майда жипчелерден турган тирүү организм экен, түзүлүшү өтө примитивдүү экендиги көрүнүп турат. Эми бизлер менен ушул козу карындын жер астындагы бөлүгүнө, мицелий же козу карынчасынын түзүлүшүнө кайрылып көрөлүчү. Мынакей бир нече козу карындын түрлөрү көрсөтүлүп турат. Мен муну дагы чоңойтуп алып карай турган болсок, кадимки эле жөргөмүштүн желеси өңдүү майда жипчелерден турган, талчалардан турган түзүлүш экен, э? Дагы чоңойтуп көрөйүнчү, мынакей. Эгерде бул талчаларды, жипчелерди микроскоптон карасак, алардын кай бири көптөгөн клеткалардан турса, кай бири көп ядролуу бир эле тармактанган клеткадан тургандыгы көрүнүп турат. Демек, мицелийлердин эки түрү болот экен, э? Демек, көп клеткалуу же бир тармактанган көп ядролуу бөлүктөр. Ушул гифттер, жипчелер деп коесе, булардын диаметри болжол менен 1,5-дан 10 микрометрге чейин жетет экен. Демек, өтө кенедей өлчөмдөгү ичке тармактанган талчалар булардын жардамы менен коз карын жерден сууну, анда эриген минералдык заттарды соруп алат. Эми бизлер менен коз карындардын көбөйүшүнө кайрылып көрөлү. Булар жыныстык жол менен шарттуу түрдө жыныстык жол деп коебуз эми жана жыныссыз жол менен көбөйөт. Жыныстык процесс атайын клеткалардын кошулушу менен ишке ашат. Мен силерге клеткалардын түрлөрүн көрсөтүп коеюн. Мынакей ушундай түрдүү клеткалардын кошулушунун натыйжасында эки ядролуу болот дагы. Алар өз кезегинде кошулуп, андан ары көбөйүп, кийинки споралуу тукумду беришет. Жыныссыз жол менен вегетациялык жана споралар аркылуу көбөйөт. Вегетация бул дененин үзүктөрү, бөлүктөрү аркылуу көбөйөт, а споралар аркылуу көбөйүшү мынакей мен силерге төмөндөн көрсөтөйүн. Ал үчүн биз коз карындын көбөйүү органдарына кайрылып көрөлү. Калпакчасынын алдындагы гименофорлорунун түрлөрү бар. Булар пластинкалуу болушу мүмкүн мындай, же болбосо түтүкчөлүү болушу мүмкүн. Ушул жерде гименеалдык пластинкалар бар. Бул жол менен алардын узундуктары 2 мм чейин жетет. Мынакей ушул пластинкаларда бир нече кабатталган, тармакталган түтүкчөлөрүн тургандыгын көрүп турасыңар. Бул жерде келечек споралар жетилет. Качан жетилген кезде булар шамалдын жардамы менен, суунун жардамы менен же башка жаныбарлардын жардамы менен таралат да, эгерде ыңгайлуу шарт келсе, алар жерге түшүп өнө баштайт дагы, алардан келечек тукумдар жер астындагы бөлүгү, жер үстүндөгү бөлүгү пайда болуп, кийинки муунду берет. Эми бизлер менен коз карындын жыныстык көбөйүшүнө кайрылып көрөлүчү. Мынакей, коз карындардын жыныстык көбөйүшү, булар атайын клеткаларда жүрөт дедик. Булар өзгөчө клетка болот. Мынакей жер астындагы мицелийдеги өзгөчө клеткалар. Булар эки түрдүү клеткалар, оң жана терс клеткалар деп коебуз. Мынакей ушул клеткалардын кошулушунун натыйжасында эки ядролуу клеткалар пайда болот дагы. Алар алгачкы ушул мицелийдин башталмасын берип, андан кийин анын ушул коз карындын жер үстүндөгү бөлүгүн берет дагы. Ал айтпадымбы жогоруда, э? Споралуу муунду берет деп, э? Ал жерде споралар өсүп жетилет, андан кийинки споралуу муун өсүп чыгат. Мынакей ушундай жолдор менен булар көбөйүшөт. Коз карындардын баардыгы эле мындай түзүлүштө эмес балдар. Айрымдары микроскоптук өлчөмдөгүлөрү да бар. Бирок аларды биз күндөлүк турмушубузда көрүп келе жатабыз. Алардын бири бубак коз карындар. Мукар менен таанышып көрөлүчү. Бубак коз карындары деп аталган себеби булар бубак өңдүү өсүндүлөрдү пайда кылышат. Булар бир эле клеткадан, тармактанган клеткадан, бирок көп ядролуу организмдер. Булар бардык жерде таралган сапрофиттер болуп эсептелинет. Органикалык калдыктарды чиритип, минералдык заттарга айландырууда булардын ролу чоң. Булар менен адам баласы бүгүнкү күндө дагы, байыркы мезгилде дагы күрөшүп келген. Булар өтө жипчелүү, ошол жипчелердин башы өйдө көтөрүлгөндө кара спорангиди пайда кылат экен. Баркы мезгилде күрөшүп келген деп айтпадыкпы? Өзгөчө кемелерди, дубалдарды ушул споралардын жардамы менен көбөйгөн бубак коз карындар алардын баягы түзүлүшүн бузуп,
mineraldık zattarga aylandırıp çevirgen. Oşondan andan korgonuu üçün kadimkidey türdüü maylardı. Mesela zaytun mayların köprünü tireüch katar paydalanan daraktarga şuwap анан ушул бубак козгарындан сактанышкан. Болбосо бубак козгарындар бир нече жылдан кийин эле аларды жеп майдалап минералдык заттарга айландырып жиберет да. Демек булар менен күрөшүү илгертеден эле болгон десек болот. Мынакей мукордун силерге түзүлүшүн көрсөтүп турам. Бир эле клеткадан турат экен, тармактанган, бирок көп ядролуу. Мынакей ушул тармактанган бутакчаларынын жоонурагы өйдөнү карай көтөрүлүп, мындай спорангийде түзөт дагы ушул жерде баягы бышкан кезде капкара болуп чыгат. Анан споралары абага чачылып, анан бир жерден экинчи жерге тарайт экен. Мынакей козгарындар биз жана айтып өтпөдүкпү? Булар сапрофиттерди, органикалык заттарды минералдык заттарга айландыруучу, биосферада өзүнүн орду чоң заттарын айланышына катышуучу козгарындар болуп эсептелинет экен. Мындан сырткары мителер дагы кездешет. Мителер экзоэндомителер болот, башкача айтканда ошол тирүү организмдин эсебинен жашап тиричилик кылган организмдерди биз мителер деп коебуз да. Мынакей ошондой мите козгарындардын бири силерге трутовикти көрсөтүп турам. Силер көп эле байкасаңар керек, жолдо кетип бара жатканда жолдун жээктеринде дарактарда ушундай такасымал өсүндүлөрдү көрдүңөр беле? Ушулар трутовик деп аталган мите шарттуу түрдө мите козгарындар болуп эсептелинет. Албетте, булар өсүмдүккө дени сак өсүмдүккө түздөнсүз кире алышпайт. Алар ушул өсүмдүктүн зыянга учураган, жаракат болгон, сынган бутактары аркылуу кирет дагы, анан тиричилигин улантып, мицелийлери көбөйүп, анан ошол өсүмдүктүн эсебинен өсө баштайт. Мындай дарактардын иштери көрүп турасыңарбы? Көңдөйлөнүп кетет дагы, эгерде катуу шамал болсо жыгылып кулап калат. Эгерде ушундай дарактарды көрсөңөр, шамалдуу күндөрү булардын жанынан өтпөө зарыл. Ошондуктан жана көчөдө атайын бак дарактарды кыркып жүргөн адистер да бул трутовик же болбосо мите козгарын менен тааныш болуш керек. Эми биз мителердин азыктанышы боюнча дагы түрдүү түрүнө кайрылып көрөлү. Козгарындардын ичинен жырткычтар дагы бар. Жырткыч деген эмне? Бул азыгын тирүүлөй кармап жеген тирүү организмдерди айтабыз. Кадимки эле жөргөмүш сыяктуу желесин жайып азыгын кармап жеген сыяктуу эле козгарындар дагы бар. Ушундай мите козгарындар. Мите козгарындар өзлөрүн чаташкан мындай мицелийин жаят дагы ушул мицелийин түймөгүнө жумру курттар, мисалы нематодтор келип, бекип калат да андан чыга албай калат. Бир нече убакыттан алар мицелийин ошол тирүү организмдин ичине кое берип, алардын органикалык заттар менен азыктанышат. Демек, булар тирүү организмдер менен азыктанган жырткыч козгарындар дагы жаратылышта болот экен. Андан ары биз эми козгарындар менен дарактын симбиозуна же болсо микорезага кайрылып көрөлү. Козгарындар өз алдынча эле жашай бербей, айрым түрү организмдер менен биргелешип симбиозду түзөт экен. Мисалы, өзгөчө дарак өсүмдүктөрү. Карт дарактын тамырларында мындай козгарындар өтө көп жайгашат. Силер көрүп эле жүрсөңөр керек, эмне себептен? Көрсө, бул экөө бири-бирине пайда келтирген түрүү организмдер экен. Башкача айтканда, козгарын карт дарактын тамырын өзүнүн гифтери менен ороп, жипчелери менен жана мицелий деп айтпадыкпы? Ошолор менен чырмашып ороп дагы топурактан сууну, андан эриген минералдык туздарды соруп берет экен. Ал эми дарак болсо, өз кезегинде козгарынга органикалык заттарды берет экен. Мынакей өз ара бири-бирине пайдалуу байланыш болуп эсептелинет экен микореза. Мынакей мен силерге көрсөтүп отурам микорезалуу тамырдын бөлүгүн. Демек, өтө тармакташып калат экен, э? Мынакей даана табыгый сүрөттөлүшү. Ошондой эле силерге дан өсүмдүктөрүнө микорезалуу жана микорезасыз тамырларды көрсөтүп коёюн. Демек, микорезалуу тамырлар ошончолук жерден топурактан минералдык заттар сууда эриген түрдө соруп алуу мүмкүнчүлүгү чоң болот экен дагы сырттан караган кишиге тамыр системасы мыкты өрчүгөндөй көрүнөт. Демек, мындай өсүмдүктөрдүн жер үстүндөгү бөлүктөрү дагы кубаттуу, күчтүү өрчүйт. Биз ушул микорезанын түрлөрүнө кайрылып көрөлү. Микорезанын экто же болсо сырткы микореза жана ички же болсо эндомикореза деген түрү бар. Көрүп турасыңарбы, клеткалык түзүлүшүнө кайрылып коёлу. Бул козгарындын жипчелери, ал эми бул болсо өсүмдүктүн тамырынын клеткалары. Биринчи экто микорезага назар салгыла. Бул жерде козгарындын жипчелери өсүмдүктүн тамырынын клеткаларынын
клетка аралыктары аркылуу кирип атат, э? Мынакей ушул жерден сууну жана минералдык заттарды соруп клеткага берет, ал эми клеткадан органикалык заттарды алышат. Ал эми эндомикоризага назар салып көргүлө, бул жерде өсүмдүктүн тамырларынын клеткаларынын ичине чейин козгардын жипчелери кирип атат, көрүнгөрбү? Ошондуктан ички же болсо эндомикориза деп аталат. Эми балдар, жогорудагы маалыматтарды эске алып, биз суроого назар салып көрөлү. Сурообуз кандай аталат экен? Суро. Төмөндөгүлөрдүн кайсынысы козу карындардын жаныбарларга окшош белгисине мисал боло алат деп турат? Жооптор: алардын чексиз өсүшү, спорасынын болушу, үчүнчүсү кыймылсыз болушу, төртүнчүсү углеводдун гликоген деген жооптор болду. Жакшылап ойлонуп көргүлө. Жогоруда мындай маалыматтар бир нече жолу кайталанып силерге берилди. Анда биз силер менен туура жоопко кайрылып көрөлү. Жообубуз бул 4-үнчү экен, э? Башкача айтканда, козу карындар жаныбарлар сыяктуу углеводдорду гликоген түрүндө запастайт экен. Эми балдар, биз тирүү организмдердин өзгөчө тобу болгон эңилчектерге кайрылалы. Козу карындар көрсө, балырлар менен дагы биргелешип симбиозду түзөт экен. Дал ушул симбиоздук организмди биз эңилчектер деп атайбыз. Анда эңилчектерди жакындан карап алардын түзүлүшү менен таанышып көрөлү. Мен силерге гевер эңилчегинен бирди алып туруп, анын ички түзүлүшүн көрсөтүп коеюн. Мынакей эңилчектер балырлардан жана козу карындардан турган татаал түзүлүштөгү симбиоздук биргелешкен организм экен. Бул бир нече кабаттардан же катмарлардан турат. Бул үстүнкү катмары ал козу карындын гифтеринен жиш болуп туруп жабылгандыгын көрүп турасыңар. Анын алдында балырдын катмары кетет. Бул борбордук катмары, ал эми төмөнкү катмары дагы үстүнкү катмары өңдүү калың бир топ кабатталган балырдын кабатталган козу карындын гифтеринен турат экен. Эңилчектерге бул тиричилик эмне үчүн зарыл? Башкача айтканда, балырлар козу карындар эмне үчүн биргелешип симбиоздук түрдө жашоо тиричилиги өткөрүп келишет? Көрсө, бул эки организмде бири бирине пайдалуу экен. Башкача айтканда, балырдын клеткаларында фотосинтез процесси жүрөт, э? Биз билгенде булар автотрофтук организмдер да, э? Демек, ошол фотосинтез процессинин натыйжасында органикалык эмес заттардан органикалык заттар синтезделет экен. Ошол органикалык заттарды өзлөрү дагы пайдаланат жана эңилчекти түзгөн козу карындар да пайдаланат экен. Ал эми козу карындар болсо өз кезегинде гифтеринин жардамы менен сууну жана анда эриген минералдык туздарды соруп алып, балырдын клеткасын суу жана минералдуу туздар менен камсыз кылып турат экен. Эңилчектер мындан сырткары булар үчүн топурак деле маанилүү эмес. Булар деги эле өсүмдүк өспөгөн жерлерде, мисалы зоокалардын бетинде, таштардын бетинде, керек болсо айнектин бетинде дагы өсө алышат. Себеби булар бүтүндөй денеси менен сууну соруп алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ. Ошондой эле эңилчектерди пионерлер деп коет. Булар себеби жарда таштардын беттерине биринчилерден болуп өсүп, өзлөрүнүн атайын эңилчек кислотасы бөлүнүп чыгат. Ошол кислотанын эсебинен тоо тектерин бузат дагы алгачкы ушул топурактын пайда болушуна зор мүмкүнчүлүк түзөт. Булардын көбөйүшү көрүп турасыңарбы? Сүрөттө атайын өсүмдүлөрүнүн өзгөчө клеткалардын жардамы менен көбөйөт. Булар толгон кезде минтибанын үстүнкү катмары ачылат дагы ушул балырдын клеткасынан жана козу карындын гифтеринен турган бөлүкчөлөрү абага тарап, анан көбөйүшөт. Мынакей ушундай өзгөчө түзүлүштөгү тирүү организмдер экен. Ушул козу карын менен балырдын клеткаларынын бир нече бириккен түзүлүштөрү бар. Чоңойтуп көрсөтүп коеюн. Мынакей бул көрүп турасыңарбы? Балырдын клеткасын козу карындын гифтери курчап алган. Ал эми экинчи сүрөттө болсо, балырдын клеткасынын ичине козу карындын гифи кирип кеткендигин көрүп турасыңар. Ал эми бул болсо жармашып жайгашкан. Мынакей ушундай түрдүү түзүлүштөр менен булар симбиозду түзүп жашайт экен. Эми эңилчектердин түрүнө кайрылып көрөлү. Эңилчектердин бир нече түрлөрү бар. Сырткы көрүнүшү боюнча түптүү эңилчек деп коебуз. Кадимкидей түптүү, сырттан караганда өсүмдүк сыяктуу көрүнөт. Кебирдей болгон эңилчектер
Жана ошондой эле жалбырак өңдүү, мындай жер үстүнкү бөлүктөрү кубаттуу, жакшы өрчүгөн эңилчектер бар. Демек, бул эңилчектердин өңдөрү да өтө ар түрлүү болот, себеби буларда түрдүү пигменттер бар. Бул пигменттер козгарындарда бар деп айтканбыз. Жана ошондой эле балырлардын өңүнө да жараша болушу мүмкүн. Булардын бир нече түрлөр бар. Жаратылышта дагы эңилчектердин ролу өтө зор. Эми бизлер менен ушул эңилчектердин адамдын турмушундагы маанисине кайрылып көрөлү. Лихена индикация деп буга чейин уксаңар керек, бул эмне деген ыкма? Эңилчектердин түрлөрүнүн жана жыштыгынын негизинде аба чөйрөсүнүн абалын аныктоо ыкмасы болуп эсептелинет. Атайын бул өлчөмү 10-10 сантиметр болгон мындай майда чакмактарга бөлүнгөн тасманын жардамы менен ошол жердеги белгилүү өлчөмдөгү эңилчектердин санын санап, анан ушул абанын аба чөйрөсүнүн абалын аныкташат экен. Бул эң мыкты көрсөткүч болуп эсептелет, себеби эңилчектер өтө жай өсөт. Мисалы, бугу моху бир жылда болжол менен 3 мм чейин эле өсөт экен. Демек, алар жай өскөндүктөн аба эгерде булганган болсо, өзгөчө мисалы завод, фабрикалар курулганда алардын абага бөлүп чыгарган таштандылары канча эсе абага зыян келтирип жатканын билүү үчүн ушул ыкманы көп пайдаланышат. Мындан сырткары дагы бир ыкма бар. Бул лихена метрия деп аталат. Эңилчектердин өсүү ылдамдыгына карап тоо тектердин жашын аныктоо болуп эсептелинет. Өзгөчө сары эңилчектерди пайдаланышат. Жана айтып өтпөдүмбү, эңилчектердин өсүүсү өтө жай деп, мына ошол жай болгондуктан анын бир жылда канча сантиметрге же миллиметрге өсө тургандыгын аныктап алышат дагы, ошол өсүп жаткан тоо тектин жашын аныкташат. Эми бизлер менен тапшырмага кайрылып көрөлү. Тапшырмабыз кандай деп турат. Адегенде суроосуна көңүл бөлөлү. Эмне себептен жаратылышта организмдер симбиоздо жашашат деген суроо. Бизлер менен балыр жана козу карындын, ошондой эле козу карын менен дарак өсүмдүгүнүн симбиозун көрдүк. Эңилчек менен микоризаны. Мындан сырткары башка дагы жаратылышта тирүү организмдер симбиоздо жашашат. Анын себеби эмне экендигин билип, аргументтүү түрдө эссе жазсаңар болот. Мынакей балдар, ушу менен сабагыбыз аягына келип жетти. Бүгүнкү сабактын жүрүшүндө силердин жалпы эле козу карындар жана алардын түзүлүшү, тиричилиги, адамдын тиричилигиндеги ролу тууралуу, мындан сырткары эңилчектер, микоризалар тууралуу билим алдыңар. Сабакка көңүл бөлгөнүңөр үчүн ыраазычылык билдирейин. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта тургула.